Бергиле туугандарыңарга. Бөтөнчө кыздарга көбүрөөк бергиле, кыз туугандарыңарга. Кимде өзү кыз туугандар болсо, ошого көбүрөөк берсин. Кыргыздар төш берет, билесиңерби? Төштү бекер бербейт. Эң майлуу жери, эң керектүү жери да, эң таза, ушундай сонун жерин берет да. Ошон үчүн кыздарга бериш керек. Такыр аябагыла кыз бир туугандарыңардан. Үйүңөргө келсе, аны карагыла. Кыз бир тууганың, мисалы, күйөөсү талак берип салса, сен үйүңдө багышың шариятта милдет. Эгерде күйөөсү өлүп калган болсо, жээндери каралашың сага милдет. Анткени сен жээн, бул өзгөчө, анын балдарын карашың керек. Ошон үчүн шариятыбыз катуу карайт кызга. Кызды карабай үйүнөн кубалап же болбосо кызга жаман мамиле кылгандарды бизден эмес, бизге, биздин мусулманчылыкта жок алар. Исламда жок деп айта албайм, бар, бирок ошончолук чоң деңгээлде мындай чоң күнөөкөр деп да айтып койсоң болот да. Ошо кыз бир туугандарга өзгөчө көңүл бургула. Алар алсыз байкуш, сенин үйүңөн көп деле жашаган жок, бирөөнүкүнө барды, бирөөнүн аялы болду. Эми бирөөнүкүндө чыдап, ошонун күйөөсүнүн таяк баягын, дагы бирдемкелерин, дагы бирдемкелерин чыдап, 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 ушундай кылат. Эми төркүнүнө келгенде төрдү берип, төштү берип, анан хадияларды берип, кетип бараткан жол расход кылып кой деп, күйөө балага жак алданып, кээ бирде бензин куюп кой деп, ушундай кылып кое турган болсок, машалла, мындай болот. Алла береке берсин, машалла.